بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир туугандарым. Биринчиден, бүткүл ааламды жок жерден жараткан, ошол заттын буйругу менен таң атып да күн баткан чыныгы жаратуучу Аллах Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана пайгамбарыбызга жүрөгүбүздүн эң эле төрүнөн чыккан салаваттар жана саламдар болсун. Мактоо жана салаваттан кийин Аллах Таала сиз менен биздин ушул убакка чейин кылган кыраатыбызды, окуган намазыбызды, туткан орозобузду, берген садакабызды, деги эле ар бир кылган ибадатыбызды толугу менен кабыл кылган болсун. Ошонун негизинде пендечилик кылып, инсандык кылып, билип билбей кылган күнөөлөрүбүздү, чоң чоң кылган жана кичине кылган күнөөлөрүбүздү, ачыктан ачык кылган, ошондой эле жашыруун кылган күнөөлөрүбүздүн баардыгын түп тамыры менен кечирген болсун. Чындыгында, Аллах Таала мээримдүүлөрдүн мээримдүүсү, Аллах Таала ырайымдуулардын ырайымдуусу, Аллах Таала кечиримдүүлөрдүн кечиримдүүсү. Аллах Таала эзелтеден бар, анын башталышы жок. Аллах Таала ар дайым болуучу, анын аягы жок. Аллах Таала тирүү, ал эч качан өлбөйт. Аллах Таала ар дайым туруучу, ал эч качан уктабайт. Аллах Таала ырыскы берүүчү, аны эч ким кайтара албайт. Аллах Таала мына ушундай улуу зат, Аллахтын улуктугу чексиз. Аллах Таала качан, кайсыл убакта, эмнени кандай каалаган болсо, дал ошондой кыла алат. Аллах Таала кааласа, асмандан жамгыр жаадырат, кааласа, мөндүр жаадырат, кааласа, кар жаадырат, кааласа, эч нерсе жаадырбай дагы кое берет. Я Рабби, мына ошондуктан Аллах Таала Курани Каримде айтат: «Инналлаха ала кулли шейин кадир». Албетте, Алла Таала баардык нерсеге кадыр дейт. Чынында эле Аллах Таала баардык нерсеге кадыр. Аллах Субхана Таала кааласа, ата энеси жок эле жаратат. Аллах Таала кааласа, атадан, энеси жок атадан эле жаратат. Аллах кааласа, энеси бар, атадан жок эле жаратат. Аллах Таала кааласа, ата энеден жаратат. Аллах Таала кааласа, ата энеси бар туруп дагы жаратпай кое берет. Мына ушундай улуу болгон Аллах Субхана Таала сиз менен бизди жок жерден жаратып, кычыраган күч берип, акыл эс берип, өңү түс берип, эки дүйнөдө бактылуу болсун деп дин берди. Дин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ыйык мээнети менен келди. Ошол мээнет бүгүнкү күнү болуп жатат и боло бермекчи. Албетте, урматтуу тууган, Аллах Таала бактылуулукту динге гана койгон, башка эч нерсеге койгон эмес. Мейли бай болуң, дин менен жашаң, бактылуу болосуз. Мейли кедей болуң, дин менен жашаңыз, бактылуу болосуз. Аллах Таала бактылуулукту нерселерге койгон жок. Нерселер: бирөө машина алсам, бактылуу болом дейт, бирөө айфон алсам, бактылуу болом дейт, бирөө үйлөнсөм, бактылуу болом дейт, бирөө турмушка чыксам, бирөө балалуу болсом. Ар ким ар нерседен ойлой берет, бирок жок, аларда бактылуулук жок, урматтуу. Бактылуулук динде гана. Мына ошондуктан ар бирөөбүз дин менен жашоонун аракетин кылайлы. Урматтуу менин мусулман бир туугандарым, албетте, сиздердин суроо талабыңыздар менен биз бүгүн дагы, машалла, мына ошол Тик Токто түз эфирибизди баштадык. Эгерде сизди кызыктырган суроолор боло турган болсо, бизге СМС аркылуу калтырсаңыз, биз жооп берүүнүн аракетин кылабыз. Албетте, талак маселе боюнча суроо бербегениңиз жакшы, анткени ал түз эфирден чечилбейт. Татаал маселе телефондон чечилбейт, ал боюнча муфтиятка барасыз. Ошол эле учурда төшөк маселеси туурасында суроо бербегениңиз жакшы, анткени ал сиздин жеке кызыкчылыгыңыз. Ооба, сиз телефонду жалгыз карап отурасыз, досторуңуз мененсиз, а бизди канчалаган көрүп аткан бир туугандарыбыз уяттуу адамдар менен, сыйлуу адамдар менен отурат. Ошолорду эске алып, ушул эки суроого жооп бербейбиз деп чечкенбиз, урматтуу туугандар. Калган суроолоруңуздар болсо, бере бересиздер, иншалла, биз жооп берүүгө даярбыз. Бизден алгачкы талап кылуу бар экен, урматтуу тууган. «Ассаламу алейкум, дамулла, биз Кореядан, дуба кылып коюңузчу», — дейт. Машалла, караңызчы, биздин бир туугандарыбыз ошол Кореяда болсо дагы, ошол акыйкатты угайын, акыйкатты амал кылайын деп, ошол жактан дагы дуба үмүт кылып атат. Албетте, Аллах Таала машруу болгон иштериңизге ийгилик, тапкан нерсеңизге береке, үй бүлөңүзгө тынччылык берип, эсан аман кайрадан Кыргызстанга келип алышыңызды насип кылган болсун. «Куптан намаз болду, бул жакта эмне дейт, отурат го», — дейт. «Отурат го», — дейт. Ооба, куптан намазын, урматтуу тууган, түнкү саат 3кө чейин окусаңыз боло берет. Ооба, эгер мечитте боло турган болсоңуз, урматтуу тууган, жамаат менен окуп алыңыз. Ооба, альхамдулилля, биз деле окуйбуз, урматтуу тууган, машалла. Ассаламу алейкум, устаз, бул эфир сакталабы, кай жерден көрсөк болот дейт. Ооба, буюрса, бул сакталышынын аракетин кылып атабыз. YouTube каналдан көрөсүз, кудай буюрса. Биздики сакталып кайттан берилет, буюрса? Нарк берилет, анан Шаке ТВдан берилет. Шаке ТВдан буюрса, анан Нарк Медиадан YouTube каналга кирип туруп, Шаке ТВ же болбосо Нарк Медиадан карай турган болсоңуз, ошого катталсаңыз, кудай буюрса, ошол жака чыгарабыз. Дамылла, улакчыларга айтып коюңчу тартиптерин дейт. Ооба, барганда биз ошол жерден айтып атабыз, азыр дагы, ооба, айтып атабыз. Урматтуу тууган, канчалаган адамдар чынында эле ушул ыхлас кылып, ат үстүндө дубалар кабыл болот экен деп, өзүнүн жыйган терген тапканына, машалла, ушул кыргыздын баягы салты, каада салты деги эле оюну унутулбасын деп, атайын адал ак эмгеги менен таап, сиздерге соорун кылып берип атат. Бергенде алар ачык эле айтып атат: тээк салганга жок, түшүп көтөрүп бергенге жок, жип салганга жок, таза ойноңуздар, күчтүүсү алсын, кимге насип кылган болсо алсын деп берип атабы. Дал мына ошондой ойноп, дал мына ошентип соорунду алышлык сиздин милдетиңиз. Эгер тээк салганга берилбейт дегенде, сиз салып алып, мени жоктоп кой, бул оңой нерсе эмес. Оңой болбосо ойнобой эле кой, оңой болбосо галага кирбей эле кой, урматтуу тууган. Анан эптеп эмне эле бербесең бербей эле кой деп, өзүнчө эле кызга окшоп таарына бербесең, сиз баатырсыз, сиз палбансыз, урматтуу тууган. Анык айтылып атат, Алла көрүп турат. Айтчы десе, алдым да эми деп. Ой, алганда тээк салдыңбы, салбадыңбы? Салган болсоң, ачык эле айт, тээк салдым деп элечи. Машалла, кечээ Өзгөндө биздин дагы досторубуз берди, бардык, таза өттү. Андан алдың Жалал Абадта берди, алар дагы таза кылды. Кылса эле болот экен. Аны кылыш үчүн, урматтуу тууган, торпокту эле бир аз жеңилирээк сойсо, ошол баатырлар, палбандар көтөрүп алганга оңоюраак болуп туруп, мына ошондо тээк жип салынбайт, урматтуу тууган. Жалпы мына ошондой адал ак эмгегибиз менен ат үстүндө ойногондо баардыгыбызга Аллах Таала өзү насип кылсын. Ассаламу алейкум, устаз, мен көптөн бери катуу ооруп жүрөм, дуба кылып коюңузчу дейт. Аллах Таала өзү шыфа берсин. Көрүнүңүз, себептерин издеңиз, врачтарга каратың, молдолорго барып окутуңуз. Кудай буюрса, Аллах Таала шыфасын берет. Ассаламу алейкум, мен энем сиңдиси ажыга жөнөдү, ошого кошулуп барам дейт. Барса болобу, аны багып алган дейт. Ассаламу алейкум, мен энем сиңдиси ажыга жөнөдү. Сиз эркексизби, аялсызбы? Ошого кошуп барам дейт, барса болобу, аны багып алган. Сурооңуз түшүнүксүз, урматтуу тууган, ошого караңыз. Ассаламу алейкум, хажака, биз жака Баткен Лейлекке келасызбы дейт. Машалла, кудай буюрса, чакырсаңыздар, биз баруунун аракетин кылабыз, иншалла. Таксыр, мен ооруп калдым, Палестинанын ойлоп кайсы дубаны айтып жүрөйүн, жүрөгүм ооруп жатат дейт. Палестинаны деген окшойсуңуз. Туура, шашпай туура жазыңыздар, урматтуу тууган, шашпай туура жазып көңүл бурсаңыз, кийин башка жака жазганда дагы туура жазасыз. Азыр СМСти мына ушунчалык ката кылып жазасыз, урматтуу тууган, жашоодо дагы көп катаны кыласыз. Сизди ким шаштырып атат? Бир жазып, бир өзүңүз окуң, эки кайталап окуң, үч кайталап окуң, андан кийин жазыңыз. Болбосо кийин башка бирөөгө кат жазганда деле же болбосо кандайдыр бир жазуу түрүндө жөнөткөндө деле мына ушуга окшогон каталар боло берет, көңүл бурбагандан себептен, анан шерменде болосуз, урматтуу тууган. Бизнес башташ үчүн эмне кылыш керек дейт. Ошону акчаңыз болсо, ошону башташ керек да. Эмне кылыш керек? Үйдө отура бересизби? Эмнени кыла аласыз? Кайсы нерсеге колуңуздан келет, ошону кыла баштаңыз. Алибай Алиге жараша дейт го, урматтуу тууган. Ар бирөө кайсы нерсе колуңуздан келет, төмөн санабаңыз, төмөн санабаң. Бир адам жалаң теке алып сатат экен, теке, ургач эчки жок, албайт. Бир адам жалаң эчки алып сатат, бир адам жалаң кочкор, бир адам кочкордун дагы арашан, азыр өзүбүздөн чыккан арашан, бир адам гисар, бир адам жалаң бука менен, бир адам уй менен, бир адам пияз менен, бир адам картошка менен, бир адам кийим менен, кыскасы, кайсыл жагына. Бир адам жөн эле гүл сатып алып эле эмне кылып атат? Бизнес кылып атат. Колуңуздан эмне келет, ошону алып сатып баштай бериңиз. Саламатсызбы, мен кыйналып айылдан процент акча алдым эле, азыр алган акчаны эле берсем болобу дейт. Болот, бирок берген адам эмне дейт? Берген адам эмне дейт, ошого карайсыз да, урматтуу тууган. Сиз бизге койсо, бербей деле кое бериңиз кыйналган болсоңузчу, бирок берген адам эмне кылат, ошого карайсыз, урматтуу тууган. Процент бул арам, арам, арам. Албетте, кыйналганда аласың да, жыргап атканда ким алат аны? Мына ошон үчүн Алла Таала арам кылган. Устаз, жаназа намазын маркумдун баласы окуса болобу дейт. Өтө сонун болот. Ошол маркумдун баласы окусун. Маркумдун баласы окуганда, бизде аалымдарыбыз, устаздарыбыз айтат, Жабырайыл периште окугандан дагы жакшыраак сооп болот дейт. Ошол окусун. Баардыгы жаназа намазын окуганды үйрөнүшүбүз керек. Илим менен билимдин айырмасы эмне жана кандай болот дейт, урматтуу тууган. Экөө бир эле. Бизде илим, билим бир кезде бир жерде мектепке барсаңыз, «Кош келипсиздер» деп жазылган, бир жердин мектебине барсаңыз, «Куш келипсиздер» деп жазылган. Экөөнүн айырмасы эмне? Экөө бирдей эле, урматтуу тууган. Анан кээ бир адамдар, тилмештер айтып жүрөт, негизден кош келген адамдарга «Кош келипсиз» деп айтылат, кеткен адамга «Кош болгон» дегендей «Кош келипсиз» деп айтылат дейт. Бирок бизде айтор баягы көп деле айырмасы жок. Ошондуктан илим менен билим экөө бир эле. Кээ бирөөлөр айырмалап айтат го, илим дегени, мисалы, Куран, хадисти алсаң, бул илим болот, анан математика, физиканы алсаң, бул билим болот деп элечи. Экөө бир эле. Кыскасы, окуңуз, илимдүү болуңуз. Илим алып, илим менен бакыт табып, илим менен канчалык жүзүң жарык. Илим, билим, илимдин ээсин кара, илимдүүлөр жетүүдө максатына деп акындарыбыз айткан экен. Мына ошондуктан кайсыны болсо дагы алыңыз, окуңуз. Устаз, малдын боорун жесе болобу же уюган кан сыяктуу жегенге болбойбу? Эй, айланып кетейин, сиз каякта жүрөсүз? Кыргыздар атайын кой союп, куйрукка бооруну кошуп эле берип атат. Ушул убакка чейин жеп эле келгенбиз. Жей бериңиз, урматтуу тууган. Мухаммад саллаллаху алейхи бүтүн дүйнөгө каршы болгон исламдан башкасына неге силер демократияны колдоп деп аягына чыкпай калыптыр. Аягына чыгарып коюңуз. Аялдар көнбөй атат, процентин кошо бересиң деп. Мен процент арам экен десем, сен качантан бери молдосуң дейт. Туура да, алып алгандан кийин анан эми процент арам экен дейсиз, урматтуу тууган. Мойнуңуз менен алдыңызбы, колуңуз менен алдыңызбы, эми мойнуңуз менен төлөйсүз муну ошону. Башынан сиз арам деп албай койсоңуз, а бул такыба экен деп түшүнөт эле да. Ал сизден эми ошончону үмүт кылып аткан болсо, ал атайын ошого берген сизге, урматтуу тууган. Анан сиз эми алып алып төлөгөнгө келгенде арам экен десеңиз, албетте, шарият боюнча, урматтуу тууган, туура кыласыз, бирок наркы адамдар эч качан көнбөйт, кекиртегиң жулуп алат, бөйрөгүңдү үзүп алат, көчөдө каласыңбы, кыйналасыңбы, алар кызыктырбайт. Балдан асал кантип зекет же үшүр беребиз? Балдан, асалдан кантип зекет же үшүр беребиз дейт. Балдан үшүр берсеңиз, 10 литр боло турган болсо, 1 литрини бересиз. Үшүр деп ушуну айтат. Жок, мен зекетти берем деп балыңызды саткан болсоңуз, ошонун акчасы биздин акча менен 285 500 сомдон ашкан болсо, ошону 40ка бөлүп туруп, бир бөлүгүнү бересиз. Устаз, даку деген байпакка масык тартса болобу дейт. Ооба, жаңысын алып туруп, ошону жакшылап кийген болсоңуз болот. Бирок чынын айтканда, урматтуу тууган, эң талашы жок, башка адамдар шектенбей турган болуп, өзүңүздүн эле кожа маскын алсаңыз боло берет. Эми кээ бир адамдар сафарда жүрөт, чынын айтканда, баягы өткө бутка ылайыктуу экен, ыңгайлуу экен, урматтуу тууган, алып, акчасына күчүңүз жеткен болсо, алып кийсеңиз болот. Бирок бир кышка жарайт экен, кийинкиси шектүү болуп калат экен. Мен өзүм кийдим да анычы. Себеби жаңысын алып үйлөсөңүз, аба өткөрбөйт, суу куйсаңыз не кылат? Толук кармап турат. 2-3 ай кийгенден кийин аба кармабай калат экен, суу дагы тамчылап калат экен. Мына ушул учурда жарабай калыштык коркунучу бар. Жүрөгү ооруган аял 4-тү төрөтүндө кесарево менен төрөп, трубаларын буудуруп салса болобу төрөбөш үчүн дейт. Инна лилlah. Муну муфтиятка барып сурайсыз, урматтуу тууган. Жок, дарылансын, төрөбөштүн аракетин кылбастан айыгыштын аракетин кылса жакшы болот эле. Я Рабби. Устаз, сиз кай жерде туулгансыз дейт. Мен Баткен областы, Баткен районуна караштуу Карабак айылында, Кашан ичинде Раут Каут. Карабак айылында 1983 жылы ошол жерде төрөлгөнмүн. Ноутбук керек болуп жатат. Рассрочкага алса, ассалам алейкум, жумушума ноутбук керек болуп жатат. Рассрочкага алса болобу? Болот, урматтуу тууган, рассрочкага алсаңыз болот. Рассрочкага алганда дагы, эгер ошол айда төлөй албай калсаңыз, не болот деген сөз бар да. Төлөй албай калсаңыз, процент кошула турган боло турган болсо, анда болбойт, албаңыз. Жок, процентини кошпойбуз, сиздин жумушуңузга карап туруп берет да. Алары дагычы жөн эле барып эле алам десең, бере бербейт. Жумушуңузга карап, болду, ушунча айдын ичинде төлөп бересиң дейт. Эгер төлөп бере албасаңыз, ноутбугуңузду өчүрүп, иштебей турган кылып коет. Мына ушундайга алсаңыз болот, урматтуу тууган. Кулпунай эгебиз, кантип ушур беребиз, эсептеп бериңизчи дейт. Кулпунайдан ушур бербейсиз. Эгер сатып акчаңыз зекеттин акчасына жеткен болсо, зекет бересиз. Энем алты баласы бар, умрага апарабыз десе, көнбөй, сиңдиси ажыга барам дейт, ошого кошуп барам дейт. Ал сиңдисине дейт, сиңдисиге болгондо махрам кошулуш керек. Махрам бир эркек кошулуп алып барып келе турган болсо, боло берет. Ал сиңдиси баланы багып алган жаш бала махрам болобу? Жок, болбойт. Эмизген болсо, урматтуу тууган, ошондо болот. Маркумга жаназа кандай окулат? Кадимкидей эле окулат. Жаназаны катыша элексизби, жаназага бара элексизби, урматтуу тууган? Оңой эле: ниет кылып, жаназаны окуп, Аллаху акбар деп бир такбир айтылат дагы, кол байлар окулат. Экинчи такбир айтылып туруп, пайгамбарга салават айтылат. Үчүнчү такбир айтылып туруп, маркумга дуа кылат. Төртүнчү такбир айтылып туруп, салам берет дагы, алып барып жерге жашырып коюшат. Кош бойлумун, көп жылдык каза намазды олтуруп алып окусам болобу? Өтө сонун болот, төрөшүңүзгө дагы жеңил болот. Ошентип намаздарыңызды окуруп бүтүрүңүз. Ассалам алейкум, даараттан болсо, маасыны чечсе, бутун даараты бузулабы? Ассалам алейкум, не дейт? Дааратың болсо, маасыны чечсе, буттун даараты бузулабы дейт. Ооба, азыр мына күн сууп калды, баардыгыбыз маазы кийип, өзүбүздү жылуулашыбыз керек, урматтуу тууган. Мына ошондой дааратты алдыңыз дагы, маазыны кийдиңиз, маазыны кийдиңиз. Эми дааратыңыз бар, маазыны чечиш керек болуп калды, кыскасы, пайпакты алмаштырыш керек болдубу? Маазыны чечсеңиз, үстүгө мас тарткандан кийин ошондо бүттүн маазы даараты сынат. Анан бут эле жууп, кайра кийип алсаңыз боло берет, урматтуу тууган. Даарат алдыңыз, анан масыны кийип алдыңыз, дааратыңыз бар да, үстүгө мас тарта элексиз. Анда дааратыңыз сынганга чейин чечип кийип, чечип кийип ойносоңуз боло берет. Үстүгө качан маск тарткандан кийин гана эми масыны чечсеңиз, дааратың, буттун даараты бузулат. Ассаламу алейкум, дамыла, бир келин эринен жообун алса, бирок кош бойлуу болсо, башка менен баш кошсо болобу? Жок, төрөгөнчө болбойт. Ал төрөгөнгө чейин, урматтуу тууган, башка бирөөгө никеси жүрбөйт. Ал боюнда бар болуп туруп талагын алган болсо, демек, анын иддага отуруусу мына ошол баланы төрөгөнгө чейин болот. Баланы төрөгөндөн кийин нике кыйдырып алып, нифасканы токтогондон кийин анан шарият ишиге барса боло берет. Устаз, мен үйлөнөйүн деп жатам, буюрса, бирок буга чейин зына кылган, мен кыз кишиге татыктуу эмесмин. Татыктуу болбосоң, ошо зынакорду ала бер. Я Рабби, устаз, жаман тажадым баарынан, же жумуштарым бүтпөй, же карызым бүтпөй, намаз окуйм, бирок дуа кабыл болбойт. Адалдан жең, урматтуу тууган, качпаң. Карыздарыңыз телефон салса, ачык эле айтың: мен аракет кылып атам, төлөгөнү жатам, эч жака качып кеткен жокмун. Азыр жок болсо эмне кылайын, мени пышырып жегиле болбосом, мени дагы кыжалат кылбастан, ишиме жолтоо болбостон туруп тургула, Кудай буюрса, мына мен иштеп атам, ушунчада төлөп беремин деңиз дагы, урматтуу тууган, төлөштүн аракетин кылып, адал тамак жесеңиз, иншалла, оңоюраак кутуласыз. Зикирди көбүрөөк айтыңыз. Ла илаха иллалла, ла илаха иллалланы көп айтсаңыз, жүрөгүңүзгө тынчтык келет, ар бир адам менен жашаш оңой болот. Ассаламу алейкум, мен алты балам бар, күйөөм экөөбүз жакшы жашагам, Москвага барып чоң айылда тап алды, уруш, не дейт? Чоң аял таап алды. Чоң аялды таап алды, урушуптур дейт. Акырыга чыкпай калыпсыз, акырыга чейин чыгыңыз. Күйөөм менен чогуу иштеп жүрүп, бирок күйөөмө айтпай акча топтодум эле, күйөөм билбейт, өзүм иштетсем болобу дейт. Күйөөңүзгө айтып койгонуңуз жакшыраак болот, берекелүү болот. Баары чогуу жашагандан кийин кыңгырылган иш 40 жылда билинет дейт го. Кийин билип калып, ал дагы көңүлүнөн калай турган болсо, азыр алты балам бар, бактылуу жашадык эле дейсиз го. Мына ошондой буга чейин бактылуу жашадык эле, анан акчаны иштете берген, билип калгандан кийин уруш жаңжал башталды, эми эмне кылабыз деп дагы суроо бересиз. Мына ошондуктан сиз айтып эле иш кыла бериңиз, урматтуу тууган. Күйөөм 7 айдан бери ичет, тынбай ичет. Кантип токтотобуз? Барбаган больница, барбаган молдо калбады дейт. Даватка алып чыгыңыз, урматтуу тууган, байлап алыңыз дагы, бир күн үйгө байлап коюңуз. Ичпей бир аз соолуккандан кийин даватка алып чыгып кетиңиз. Ошонун баласын кошуп же бир тууганын кошуп берсеңиз, 40 күнгө даватка чыкса, ошол жакта карап, байлап, сыртка чыгарбай, магазинге барса кошо барып, жанагы акча бербей турган болсо, кудай буюрса, кылат. Чынында эле, урматтуу тууган, бул адам баласы өзү таштайын, өзү аракет кылбаса, сиз айткан врач дагы, молдо дагы эч качан жардам бере албайт. Салават нария окуса болобу, бидаат эмеспи дейт, урматтуу тууган. О, салават болсо, анан окушуң бидаат дей турган болсоң, анан сен эмнени окушуң керек, урматтуу тууган? Азыр мен мына ТикТокто отурганым дагы бидаат өзү. Ар бирине бидаат деп эле такыба боло бере турган болсоңуз, анан эмне кыласыз? Ооба, салатын нария келген, урматтуу тууган, тафсирлерде келген, муфассирлер айткан, 4444 жолу окуп туруп дуба кыла турган болсоң, албетте, адал, шариятта бар дубаларды кылсаңыз, дубаларыңыз кабыл болот. Аны, кудайга шүгүр, биз, устаздарыбыз окуйт. 4444тү бир адам толтуруш өтө кыйын. Биз медреседе мугалимдерге, устаздарга бөлүп берип туруп, ошону толтурабыз, анан дуба кылабыз, урматтуу тууган. Биз өзүдөн өзү эле медресебиз жүрүп, өзүдөн өзү эле балдар бүтүп, өзүдөн өзү эле медресе курулуп аткан жок. Балким, ошол жерде окуган, ошол жерде окутуп, сабак берип аткан устаздар ар бирөөсү ошону толтуруп, дуба кылып, Аллахтан сурап, анан берешендерибиздин жүрөгүнө салып, берешендерибиз «Медресе салынып аткан экен, ушул жерге жардам берсем болобу?» деп келип, берешен берип атат. Мына ошондук үчүн, альхамдулилля, мурдагыдай арабтарга көз каранды болбой калдык. Кудайга шүгүр, өзүбүздүн кыргыздын байлары, берешендери, урматтуу тууган, алып келип берип атат, спонсор болуп атат. Я Рабби. Ассаламу алейкум, сизге кантип жолуксак болот? Олуттуу суроолор бар эле, коомчулукка чыкпаганы жакшыраак деп ойлоймун. Аны коомчулукка чыкпаганы жакшыраак деп ойлосоңуз, муфтиятка барсаңыз жакшыраак болот. Мен анчалык орчундуу иштерди чече албайм. Мен мына ошондой майда чүйдө эле, кичине кичине эле маселелерди чечем. Ошондуктан атайын муфтиятка барсаңыз, убакытыңыз дагы текке кетпейт, меники дагы текке кетпейт. Мен макул деп угуп уга туруп, «А, бул боюнча муфтиятка барышыңыз керек» деп айтам да. Ошон үчүн ошол жака эле барганыңыз жакшы болот. Туруп отуруп окуй албайм, жүрөгүм кыйналып кетет, күнөөкөр болбоймбу? Жок, күнөөкөр болбойсуз. Албетте, тик тура албасаңыз, отуруп окуңуз, отуруп да окуй албасаңыз, жатып алып, башыңызды мындай кылып, имай ишара деп коет, башыңыз менен ишара кылып окусаңыз дагы болот. Ассаламу алейкум, таксыр, мен дыйканмын, гилас сатам. Зекет канча сомдон ашса зекет берем? 268 000 болуш керек, 268 500, 280 500бү, кыскасы, 300 000 сомдон ашкан болсо, сиз зекет бересиз, сизге милдет болот, 1/40 бөлүгүнү бересиз. Ассаламу алейкум, ичип алып талак берген талак түшөбү? Түшөт. Биздин мазхаб боюнча мас адамдын талагы түшөт. Ол билбеген болсо, эмне үчүн аялына берет, атасына бербейби? Ата талак, сен менен жашабайм дебейби? Мына ошенткенде биз билет элек, а бул мас экен депчи. Мына ошол, урматтуу, ичип келип туруп именно аялына бергендиги үчүн ал талагы түшөт. Анан мына ошол арактын арам экендиги, кесепеттүү экендиги дал мына ушундан билинип турат. Я Рабби, сизди сыйлайт, жакшы көрөт, сиз да бир эмне дейт, сүйлөшүп көрүңүзчү, суранам дейт. Макул, мени сыйлаган болсо, бир сүйлөшүп көрөлү, иншалла. Ассаламу алейкум, дамылла, кандайсыз? Мен Жеңиш, таксыр, Кара Кулжадан дейт. Машалла, Кара Кулжалык, Алла ыраазы болсун. Кара Кулжанын жигиттери, Кара Кулжанын эли, Алла ыраазы болсун. Көпчүлүк адамдар мени Кара Кулжадан деп ойлоп калышат да. Мен, анткени алар ушунчалык берешен эл, өтө жакшы адамдар болгондуктан, жыл сайын ошол жака барып эс алам. 1-май жайлоосуна, деги эле Ири Суу жайлоосуна барып, Шаркыратмага барып, Ылай Талаага барып, ошол жакта жүрөм. Бул жактагылар өтө жакшы адамдар, машалла, Алла ыраазы болсун сиздерден. Кафыр адам кантип мусулман болот дейт. Ла илаха, ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулуху. Күбөлүк беремин, бир Алладан башка сыйынууга татыктуу зат жок жана күбөлүк беремин, Мухаммад Аллахтын элчиси жана кулу деген болсо, кафыр мусулман болуп калат, машалла. Ассаламу алейкум. Атам баштан операция болду десеңиз, басса баш айланат, кантип намаз окуса болот дейт. Отуруп алып окусун, отуруп албаса жатып алып окуса болот. Жакында төрөдүм эле, балам чарчап калды, аябай кыйналып жатам, эмне амал кылсам болот дейт. Урматтуу бир тууганым, эжелерим, апаларым, жеңелерим, карындаштарым, ооба, сиздер энесиздер. 9 ай боюңузда көтөрдүңүз, мээнетти сиз кылдыңыз. Анан төрөдүңүз, машалла, эми кубанып болгучаңыз Аллах Таала алып койду. Пайгамбарыбыз айткан, сабырдуулук биринчи соккусунда деген. Ошол өлдү деген кабар келгенде де сиз сабыр кылып, Аллах Таала баламды менден дагы жакшыраак көрөт экен, алып кетти десеңиз болду. Сиз иншалла кыямат күндө сөзсүз балаңыз менен сөзсүз бейиште болосуз. Аллах Таала өзү айткан, Аллах Таала сабыр кылуучулар менен биргеликте деген. Сабыр кыласыз дагы, келмени көп айтып, ла илаха иллаллахны көп айтып, намазыңызды бекем окуп, дуба кыласыз. Я Алла, мага дагы уул кыздарды бер, муну сен бердиң, жакшы көрдүң, алдың дейсиз, урматтуу тууган. Сабырдуулук биринчи соккусунда. Арадан жылдар өтүп, арадан айлар өтүп, жылдар өткөндөн кийин анан пандачылык да, Кудайдын иши экен да десеңиз, бул сабырдуулукка кирбейт. Минтип кафырлар дагы айта алат, минтип динсиздер дагы айта алат. Мусулмандын ошолордон айырмасы биринчи укканда эле инна лиллахи ва инна илайхи ражиун, баардыгы Аллага таандык, баардыгыбыз Алла тарапка кайтарып барабыз деген болсоңуз, мына ошол сабырдуулук болуп эсептелинет. Ооба, эркектер үчүн айтыш оңой эле, сабыр кыл, дагы берет депчи. Ооба, бергени менен, урматтуу тууган, канчалык кыйынчылык көрүш керек, баягы такси көз деп коет, мына ошондой кыйынчылыктарды өткөрүш керек, урматтуу тууган. Ооба, сиздердин мээнетиңиздер өтө күч, урматтуу тууган, кантсе дагы эмне кыласыз, сабыр кыласыз дагы, намазды көбүрөөк окуп, дуба кыласыз. Ассаламу алейкум, таксыр, жоолукчан келин базар кыдырып ислам китептерди сатат, ошол туурабы дейт. Албетте туура да, тилемчилик кылгандан көрө ошол туура. Ошонун үйдө олтургузуп бага албаган эркектер бизде күнөө, ошонун махарамдары да күнөө. Анан эмне кылсын байкуш, тилемчилик кылса дагы сүйлөсүң, мына тилемчилик кылып атат деп. Ошол тилемчилик кылбастан, машалла, мусулманча китептерди сатып, ошол өзүнүн акчасын чыгып, балдарыны багып атабы, бул адамга биз таазим кылышыбыз керек. Бул адамга биз рахмат айтышыбыз керек. Бул адамды көргөндө биз жерди карап туруп, китебиңиз канча деп уялганынан 500 дей турган болсо 1000 сом берип туруп эле бул адамдан алышыбыз керек биз, урматтуу тууган. Эмнеге биз эркектер намыс жок калдык, аялдарыбыз ушинтип көчөдө эркектерди багып калды. Эркектер үйүндө телефон чукулап отурат. Кечээ эле бирөө айтты, аял таап келгенди ичип коет экен, аял таап келгенди ичип коет. Бербесе мен кечке үйдө олтурам го, балдарыңды карап, эмнеге бербейсиң деп урушат экен. Сен милдетиң, сен көчөдө жүр, аялың кечке үйдө отурсун сени карап, урматтуу тууган. Бүгүн ошондой болбой калдык. Анан кыздарыбызга, анан аялдарыбызга, анан жеңелерибизге сын тага баштадык, урматтуу тууган. Мына ошондуктан анын бир тууган агалары, бир тууган тайкелери, махрамдары ар бирөөсү өзү мына ушундай эже карындашынан карап, көчөгө чыгарбастан багып алыш керек. Бул эркектердин милдети. Я Рабби, сакалы бар, бирок толук чыкпаган, не дейт? Ошондуктан толук чыгаруу үчүн кырып алса болобу? Жок, урматтуу тууган, кырбаңыз. Меники деле эң биринчи койгомдо толук эмес эле, мына жерлер кошулбайт эле, бирикпейт эле. Көргөн адамдар көчөдө ар нерсени айтып берет эле да. Эркектер эле эмнеге мынтип коюп алдың, жакпайт экенсиң дейт. Эй, жиндисиңби? Мен эркекмин. Сен мени жактырып эмне кыласың? Сен эчкинин сакалыга окшоп, менин сакалыга окшоштурасың. Бул менин өзүмдүн сакалым, урматтуу тууган. Алла Таала ушунчаны бердиби, болду. Ошону коюп койсоңуз, анан кийин ал көбөйө берет. Шайтан ушундай кыла берет да, алып кой, жагымсыз экен, адамдар муну көрүп жийиркенет дей берет. Сиз эркексизби? Кандай Алла Таала берген болсо, ошондой коюп коюңуз. Я Рабби. Ассаламу алейкум. Бир кыз өлүм жөнүндө көп айтчу, өлгүм келе берет деп, ошентип жүрүп асынып өлсө дейт. Акырыга чыкпай калыптыр. Мусулман жиндерди шайтандар васваса кылып адаштырабы дейт. Мусулман жиндерди шайтандар васваса кылып адаштырабы? Жок, урматтуу тууган. Бул Сиз айткандай болушу деле мүмкүн, туура, ыктымалы бар. Себеби мусулманды мусулман деле азгырып атпайбы, мусулманмын деп коюп туруп эле. Алар деле ошол бизге эле окшош, урматтуу тууган, жиндер делечи. Бизде намаз окуган менен деле, окубаганыбыз деле аралашып отурабыз, сакалы бар менен сакалы жок деле аралашып жүрөбүз го. Анан намаз окуйн десең, кээде окубагандар бир аз кечиктирип эле окубайсыңбы, тамак жеп алсаң, анан окуй бересиң да. Тамак келип калды дейт го, өзү окубайт, окуйн дегенде дагы тамак келип калды, тамак жеп ал, анан кийин окуй бересиң да чогуу дейт. Жолго чыгып калсаң, таксиде намаз окуп алайын десең, наргылар жек көрөт, биз шашып атабыз, сени карайбы деп, айдай бербейсиңби деп элечи. Экөө тең мусулман, шоферу деле, отурган эле мусулман, бирок окубайт да. Анан сен окуйн десең, алар жол дагы бербей туруп, урматтуу тууган, биз шашып атабыз, эртерээк айда депчи. Анан чынында эле сен ошол шашып атат экен деп, мен кыска эле окуймун, касыр эле мына эки ракат эле окуп эле чыга калам дейсиң дагы, эми мына ушулар жек көрүп, азыр жеткече урушуп барбай эле кыскараак кылайын дейсиң дагы, кыска эмне кылат, вал аср деп эле бүтүргүң келет да. Эми эң кыска сүрө үч аяттан, урматтуу тууган, ошолорду бүтүрөсүң. Мына ушундай эле сөз. Жиндер дагы дал сиз айткандай мына ушинтип бири бирине азгырып кыла турган жакшы иштерине тоскоол болушу мүмкүн. Өтүп кеткен адамдын кийимин кийсе болобу дейт. Болот, урматтуу тууган, өтө сонун жаңы кийимдери бар, алгандагы кийимдери бар, бир килби чечип койгондор бар. Аларды ыргытсаңыз, ысырап болот, урматтуу тууган, коркпой алып кие бересиз. Аны кийсеңиз да, сиз дагы өлүп калат деген эч жери да жок. Жолдошум экөөбүз никебизди кыйып жатканда колумда, тырмагымда лак бар эле, нике өтөбү лак болсо дейт. Ооба, нике өтө берет, бирок шарият ишиге барып туруп жуунганыңызда гусулуңуз өтпөй калат. Ошондуктан тырнактарды таза кармап, эгер чындап эле сүрө турган болсоңуз, хиналар бар го, колду сонун кылып кештелеп боеп ала турган, ошолорду койсоңуз болот. Лак, краска деген нерседен алыс болуңуз. Ассалам алейкум, устаз, Жалал Абадка келе турган пландар жокпу дейт. Кечээ эле барып келдим, урматтуу тууган, Кара Март деген жерге барып келдик. Анан буюрса дагы бизде чакыруу эле болсо, кете беребиз, иншалла, барганга даярбыз. Таксыр, ассалам алейкум, атасы бар туруп сакал койгон болбойт дегендерге кандай жооп берет элеңиз дейт. Атасы бар туруп сакал койбойт дегендериңиз, урматтуу тууган, атасы бар туруп машина Хонда Аккорд джиптерди минип алды го. Биз динге келгенде эле адептүү болуп калабыз да. Атасы бар туруп сакал койсо болбойт, атасынан мурда ажыга барса болбойт дейбиз дагы, атаңдан мурда эле сенсорный телефондорду көтөрүп алдың, атаңдан мурда эле чоң чоң машиналарды минип алдың. Айтпайт белең: ата, мына телефонду сиз көтөрүңүз, бизге жөнөкөй эле мына ушул байланышка болсо болот, ата, мына машиналарды сиз миниңиз, биз жөө эле жүрүп турсак болот дебедиңиз го, урматтуу тууган. Мына ошондуктан бул туура эмес көрүнүш, туура эмес сөз, туура эмес адат. Я Алла. Не дейт? Сыйкырчы молдо назде имам өтсө болот. Устаз, сыйкырчы молдо намазда имамга өтсө боладымы дейт. Сыйкырчы молдо болбойт. Сыйкырчы молдо боло албайт. Молдо боло турган болсо, ал сыйкырчы болбойт эч качан. Сыйкырчы болдубу, демек ал эмне кылып атат? Бизнес кылып атат алчы. Албетте, сыйкырчы болуп туруп анан намаз окубаса, эч ким барбай коет да. Мына ошон үчүн ал намазга өтүмүш болуп, өзүнү такыба көрсөтүп, түз жүргүлө, Куран окугула деп айтат дагы, анан дем салып, анан палга ачып, анан өзүнүн товарларын сатып туруп, сен андай болупсуң, мындай болсоң, мага келсең дарылайм, 7 күн, анан кийин кел, анан 15 күн кийин кел дейт. 15 күн барып, 7 күн барып, эч кандай таасир болбосо, Алладан гана болду, сиз ыхлас кылбапсыз, эми башканы эле көрөт окшойсуз, же дагы келе баштаң деп туруп, дагы чакыра берет. Мына ошондуктан сиздер, урматтуу, мен ар дайым айтып келем, учкан куштун баардыгы эле шумкар эмес, жүгүргөн аттын баардыгы эле тулпар эмес, допу кийип сакал койгондун баардыгы эле молдо эмес, урматтуу тууган. Я Рабби. Ассалам алейкум, жолдошумдун жашы сиз менен тең, каарыганда не дейт, интернеттен кыздар менен таанышып сүйлөшөт дейт. Мен менен тең болсо, ал кары элек. Ооба, эми акылыга кирди, эми күчүгө кирди. Пайгамбарыбыз 40 жашта пайгамбар болгон, мен азыр 40ка толдум да. Аны кары деп айтпаң, шерменде кыласыз. Сөз кимге тиет деп ойлонбодуңуз, э? Мен карый элекмин да азыр эмете турган. Биз 40ка эми жеттик. 40та деген акылы эми толуп, ойлоно турган, албетте, урматтуу, оңоло турган кез. Анан кыздар менен таанышып, эгер үйлөнүү максатында болсо, ага эч нерсе дей албайбыз. Жөн эле делать этип, ырахат алыш үчүн болгон болсо, жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан: 40та адам баласы оңолбосо, анда дозоктон жайыны даярдай берсин деген. Ошондуктан оңолуш керек сөзсүз, урматтуу тууган. Үйлөнүү максатында болсо, сиз дагы жардам бериң, үйлөнөсүңбү, шарт көрүнүп, шарт үйлөнүп ал, болду. Ал ар кызды нарак берагын карай бербей деп, кайра сиз жардам берип койсоңуз, ошону менен жели чыгып отуруп калат. Я Алла, Мухаммад Али деп эки ат койсо болобу? Беш ат коюп коюңуз, айта алсаңыз, 10 ат коюп коюңуз, баардыгы жетише алсаңыз, урматтуу тууган, боло берет. Анан бизде адатта жок да алчы, эми болуп калды, урматтуу тууган, койсоңуз боло берет. Ассаламу алейкум, устаз. Рукия дем салуу деген дериге барса болобу? Ооба, рукия дегени, урматтуу тууган, барсаңыз болот. Атайын пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын Курандагы шифа аяттары бар. Анан бүгүнкү күнү түз эфирден болуп, каарысы дагы, каар эмеси дагы, чындап эле Куранды жаттагандары да, жаттабагандары дагы көбөйүп кетти. Ошондуктан аты чыккан каарыларыбыз бар. Мисалы, мына Касиде Нур Мухаммад деген бар, машалла, Билал Дамла мечитинде, центральный мечитте эмне бар? Садулла дамла бар, Садулла каары. Дагы биз билген эң негизги учуга чыккан Тагдыр каары бар. Эгер таба алсаңыз, ошолорго барып окусаңыз болот. Эркек киши көп кыянат кылса, измена кылса, кечирсе болобу дейт. Албетте, сиз кечирип кое бериңиз. Ал кечирбегенге сиз эч ким эмессиз. Аллах субхана таалага тапшырып кое бериңиз.